Ассалому алейкум, дугандар кандайсыңар? Силер менен Базар Хабар YouTube каналы бүгүн 6 октябрь өзгөн мал базарынан туугандар реалдуу баалардын баарын силерге билип беребиз туугандар. Сиздер болсо биз менен болуп туруңуздар, кандай болуп жатат? Анан айта кетчү нерсе туугандар, эгер бизди каналга катталып, оң комментарий жазсаңыз 3000 сом утуп аласыз туугандар. Возможность бар. Ошондуктан лайкты басып катталып эметиңиздер. Биз баштайбыз. Бүгүн базар дым деле. Кандай болуп жатат? Эй, эч канча болду кам? 5000 болду эчке. Туугандар, реалдуу баа. Алар тургандар баары Өзбекстанга кетет туугандар. Мына. Кайерге барат Өзбекстандын? Малдар билет. Канча адам болду? А? 24, 25 мына 25 болуптур чоңу. 24, 25, 23дөн болуптур. Кургач торпоктор, мынолор туугандар. Көрүп турасыздар. Канала катталабыз туугандар. Ана реклама дегендер, мал кой, жылкы үй, машина деген сатам дегендер туугандар номер турат, реклама деп чыгып, WhatsApp'тан, связьдан кайрылсаңыздар болот. Мына Өзбекстанга. Азыр бир сурап коебуз, экспорттун бааларынын. Өзбекстан кайерге барат булар? Өзбекстанга бармайбыз, Ошко барабыз. Ошко, Оштон нарага кетет да анан. Мына Кашкар кыштакка барабыз. Ошондон нары өтүп кетет туугандар. Кайрылат туугандар. Бул Өзбекстандык тарап кетип аткандар бизден 45'ден алып 7000 сом границадан төлөйт Кыргызстан бюджетине. Канча адам болду ака? 88 болуптур экөө. 44'тен 88. Мынысы боз окшойт кичинесин. Канча адам болду туган? 44'тен. 44000 сомдон эркек торпоктор туугандар. Кар деген канал уга. Арчы алыш керек алар, биз кызматта. Канча болду ака? 36,5. 36,5 эркек а? Эркек. 36,5 сом болуптур эркек торпок. Алар лайктарды басып турабыз, катталып подписация кылып коюңуздар. Бизде туугандар дээрлик 90% адам подписация деген кнопканы экранда чыгат, эзип коюңуздар. Мына сурай беребиз, кунажындар. Кунажым болоюн деп алган торпоктор экен. Акчаларын сурайбыз азыр. Канча адам болду булар? Ага. 43000 сомдон болуптур. Кунажындар. Канча болду ага? 53. 53000 сом болуптур. Бул кунажым. Канча адам болду кам букалар? Канча болду бул? 91 а? Союшка да? 91000 сом. Канча болду? Сатылбадыбы? Айда, кош. Мына туугандар. Канча адам болду? Айдагандар. Ака, канча адам болду? Кара. Билбейм. Канча болду кам? 70. 70 болуптур мына чоң. Сурай беребиз, реалдуу баалар. Канча болду? 50000 сом болуптур шулуй. Канча болду ака? 250? 50000 сом болуптур булда. Туугандар, азыр жакшы эле. Канча адам болду ака? Канча кылды? 90'dan бери өттүр. Балдары ургач экен шулар, 90'dan бери өттүр. Туугандар, лайк тесттен чыгарбайбыз туугандар. Лайк бул видеону көбүрөөк адам көрүшүнө жардам берет. Өзгөн каналга кирип көрсөңүздөр болот. Мал базар, кой базар, жылкы базар баарында. Канча болду ака торпок? А? Кургач торпок 25000 сом болуптур. Канча болду ака бул? 27000 сом болуптур. Канча болду булар? А, эми сатканы. Канча болду кам? Азыр бир кат алды. Канча берди? 45000 сомго сатып алыптыр. Ага, канча калдыңыз? А. Канча болду? 77000 сом болуптур эркек бука. Сурай беребиз туугандар. Букалар. Канча адам болду ака? Бир экөөбү? Экөө 123000 болуптур туугандар. Канча болду ака бул? Сатылбады дейт. Мына чоңдорун сурайбыз. Канча адам болуп калды туган? Аке, кочуңузду. 75. Канча адам болду бул?
127.000 бөлінсе 95.000 болса. Мына бала еркек баласы мен 127.000 болып тұр. А мына 97.000 болып тұр туғандар. Балалар сұрайыз азыр. Де ойлар. Бе инім қанша болды? 100.000 болып тұр бала серке келген туғандар. Бе қаншадан болып қалды ака мыналар? Ақша. А бұл жа. Бе ака қанша болып қалды? А мен андай қылып ағыла дем. Сіз бұл жаққа, бұл жаққа. Қандар, алып сатарлар, шындай болар. Шындай. Жеті мұрақ болшады. Қаншадан болды? 27.000 сомдан ұрғаш. Қанша болды қашу еркек тұрпы? 60.000. 60.000 сом болып тұршы. Мұнан сұрай сұғандар. Қанша болды тұрпы? 34 қалдың ар жанағын. 34.000 болып тұрды ғандар. 35 деп тұрады әлі. Қасың ба? 90.000 сом дейді баласын. Ем әпкелді деген бұлар. Саат 12 болып қалды. Қанша болды ака ой? 132.000 сом болып тұр баласы. Еркек екен. Қозылар қанша болды ба? 8-ден болып тұр қозылар. Сондай тоғандар. Ака. Білемін. Қанша адам болып қалды ака? Бұқалар қанша? 53.000 дейді ана ойды. Бұқан сұралай қалды тоғандар. Қанша адам болды ене балалар? 14.16 дейді. 14.16. Шоң бұқал. Қанша адам болды бұған? 120.000 сомнан болып тұр. Шоң дары. Базар Хабар деген YouTube каналда. Базарда қандай адамдар бар туғандар? Бірісі жоқ базарда жүрсем, айыл өкіметімен видеоға тартпа дейді. Общественный жер болғаннан кейін тартасың да. Бірісі бір-біріне әр қандай туғандар. Сонша мен етіп алып қойырыз. Қанша болды ғой? 49.000 сом. Еркек тұрпы. Ошондай болып қалып тұр. Біз менің балыңыздар туғандар. Мына баланы таныған адамдар бар ма бала? Е, мына адам танығандар бар мына адамды? Қандайдасың, жақсысың ба? Денсаулыққа жақсы. Қанша болды ака? Арван. 110.000 сом болып тұр шығар.